Balıkçı GOVD'sının naçalniği kişinekay kızı süzüp ketkени боюнча, ушул окуя боюнча мен өзүм баргам. Биринчи эле реанимацияга киргенде, зав реанимациядан уккан сөзүм бул: силер эмне келдиңер? Силер келгенде эле биз баарын айтып бериш керекпи? Жөн эле мындай эле чөй жайында сурап коеюн десем, эмне болду эле деп эле сурайын десем, силер ушинтип эле келе бересиңерби, өйдө жактан келип эле коркуту бересиңерби жана ушундай сөздөрдү уктум да менчи. Апасын киргизбептир, атасын киргизбептир реанимацияга. Негизинен Кыргызстандын мыйзамы боюнча жашы жете элек баланын жанында любой жерде реанимацияда болбосун, башка жердин баарында опекун жүрүш керек. А биздин реанимацияларда, биздин больницаларда андай мыйзам иштебейт да, негедир опекунду да киргизбейт, баарын киргизбейт да, ошо реанимацияга камап туруп, реанимацияда баласы менен эмне болуп аткан ата эне билбейт да мисалычы. Жада калса жогорку кеңештин депутаты келип мен келип айтып атсам, мен кирип көрөйүн эмне болду деп атсам, мен менен дагы ошо реаниматолог ошол жерде урушуп атат. Кыйкырышы ошол жерде менен урушуп отурат. Телефонун чыгарып видео камерага тартмайынча кыйкырышы ошол жерде менен айтышып отурду. Мен интернетке ушул сиздерге кайрылгандан бул реанимация бөлүмүнө барып реанимациянын бөлүм башчысы Таалайкүн Согузбекова менен сүйлөштүм. Сүйлөшсөм ал кишинин айтканы такыр бөлөкчө депутаттын сүйлөгөнүнө караганда. Депутат эрден көкүлүп бөлүмгө кирип келип медиктер менен учурашпастан эмне кылып атасыңар деп суроо алып орой мамиле кылыптыр. Реанимация бөлүмүндө болгону 6 орун тарырат десем болот да, 7-6дан да көбүрөөк оор оорулар жатып калат. Ал жерде 5-6 сотрудниктер иштейт. Анан сиз айтып турсуз, ар бир кишинин жанына же опекун же болсо туугандарын койгун деп. Эми карасаңыздар 6-7 киши жатканда дагы 6-7 киши жанына койсо ал жерге иштөөгө тартымдуусу жок. Эгерде туугандары келип кайрылса, керектүү кийимин берип тартип сактап кийип көргөзүп атышат. Ошон үчүн бул жерден сиз туура эмессиз, ал эми кимди кийиш керек, жанына коюш керек, муну дарыгер деп чечет. Сиз ата энесин кийбей койду дептирсиз. Бирок биз карадык интернетте, сиздин баракчада жүрөт, атасынан сураптырсыз. Сизди кийгизсе атасы жооп берди, кийип атат деп. Апасы жанындабы? Апасы деген азыр реанимацияда. Реанимацияда киргизип атабы? Кирип сүйлөшүп атабы? А сиз калп айтып атасыз, мындай болбойт. Сиз дагы кайрылып атасыз, дагы депутатка дагы ушундай мамиле деп. Мен ойлоймун, депутат болобу, министр болобу, премьер болобу, президент болобу, баарыбыздын адамдык укугубуз бирдей. Ушуну билип коюңуз.